Салам, достор, сиздер менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай сайттан акча табууну көрсөтөм. Бул сайтка ссылканы описание алып кирсеңер болот. Ошол аркылуу киргенден кийин регистрациядан өтүү керек. Регистрациядан өтүү үчүн бул жерден электронный почта жана пароль гана керектелет. Эң үстүңкү сапка электронный почта жазасыңар, ортоңку төрт сапка окшош бир пароль жазышыңар керек. Эң астыңкы сапка болсо описаниядагы ссылка аркылуу кирсеңер, өзү эле код туруп калат, аны өзгөртпөстөн регистрациядан өтө берсеңер болот. Ушундай жол аркылуу регистрациядан өтүп, өзүңөрдүн аккаунтуңарга киресиңер жана бул жерден момундай бир колесо фортуны айлантсаңар болот. «Нажмите» деген кнопканы басып койсоңор, колесо фортуны айланат дагы, түшкөн жерине силерге бонус түшөт. Көргөнүңөрдөй, мен 1 доллар утуп алдым. Андан кийин бул жерден VIP 1ди сатып алуу үчүн 10 доллар салууңар керек. VIP 1дин баасы 10 доллардан өйдө турат. Күнүнө балансыңардагы акчанын 20 процентин табасыңар. VIP 2нин баасы 38 доллардан өйдө турат. Күнүнө балансыңардагы акчанын 21 процентин табасыңар. VIP 3түн баасы 108 доллардан өйдө турат. Күнүнө балансыңардагы акчанын 23 процентин тапсаңар болот. Бул жерден виптерди сатып алуу үчүн акча салуу керек. Акчаны каяктан салабыз десеңер, «Дом» деген жерди басканда «Перезарядка» деген кнопка бар, ошону басабыз жана бул жерден любой криптовалютаны тандап алып салсак болот. Мисалы, USDT менен салсак, ушул адрести копировать кылып алып, ушул адреске USDT криптовалютасын которуп, анан бул жерге кирип, могул кнопканы басабыз. Андан кийин текшерип туруп, балансыңарга акчаны салып коюшат. Андан кийин заданиясын аткаруу үчүн «Количественная оценка» деген бөлүмгө кирип, «Начать количественную оценку» деген кнопканы басабыз. Анан ушундай процесс башталат дагы, көргөнүңөрдөй, 2 доллар балансыма түштү. Бул жерде андан сырткары реферальный программа дагы иштейт. «Пригласи друзей» деген кнопканы басып, өзүңөрдүн ссылкаңарды алсаңар болот. Ошол ссылканы башка адамдарга жөнөтүү менен өзүңөргө рефералдарды топтойсуңар жана ал рефералдарыңар акча салса, ушундан силерге үч уровеньдик бонус төлөп берет. Биринчи уровень 10%, экинчи уровень 2% жана үчүнчү уровень 1%, достор. Эми болсо мен бул сайттан акчаны чыгарууну көрсөтө кетейин. Мен Trust Wallet кошелегине чыгарып көрсөтөм. Биринчиден, Trust Walletке кирип, адрести копировать кылып алышыбыз керек. Копировать. Арткы ошол сайтка киребиз дагы, «Отзывать» деген кнопканы басабыз. Эң үстүнө канча акча чыгара турган болсок, ошону жазабыз. Мен 3 деп жазам. Негизи 2 доллар табылган эле, бирок 3 доллар болуп калды жана колесо фортунадан табылган акча. Ортоңкусуна адрести жазып, эң астына паролду жазабыз дагы, «Подтверждать» деген кнопканы басабыз. Көргөнүңөрдөй, акча чыгарылды, балансым 0 доллар болуп калды. Эми болсо мен Trust Walletке кирип, акчанын түшкөнүн көрсөтө кетейин. Азыркы убакта балансымда 65,85 доллар бар экен, достор. Балансым 68 доллар болуп калды. Мына, достор, силер да ушундай сайттан акча тапсаңар болот. Кимде эмне кызык болсо, описаниядагы ссылка аркылуу кирип иштеп алсаңыздар болот.